Жыл аягына чейин бажы төлөмдөрү 111 миллиардка жетет. Президент Садыр Жапаров 28-декабрда бажы кызматынын кызматкерлеринин күнүндө сүйлөгөн сөзүндө мамлекеттик бажы кызматы ушул жылдын аягына чейин 111 миллиард сом бажы төлөмдөрүн чогулта турганын билдирди. Бажы кызматы быйылкы жылдын 11 айында бажы төлөмдөрүнүн болжолдуу планын 100 миллиард 755 миллион сом өлчөмүндө аткарып, алдын ала белгиленген божомолду 108 пайызга аткарды десек болот. Башында 94 миллион койгон болсок, планды 100дөн ашты. Кийин өзгөрүлүп отуруп, мына өзүңүздөр билгидей, жылдын аягына чейин биз 111 миллиардка чыгат деп күтүп турабыз. Же башкача айтканда, 10 миллиард сомго көп чогултуп, рекорддук көрсөткүчтөргө жеткени маалым болду. Мындан тышкары, өлкө башчы бажыдагы коррупцияга жана аткезчиликке каршы күрөш тууралуу айтып, аны күчөтүү керектигин белгиледи. Баардык кызматкерлерди аттестациядан.